Саламатсыңар балдар. Сіздер өткөндө бир өзгөрмөсү бар сызыктуу теңдеме деген теманы өткөнсүңөр. Биз бүгүн ошого карата көнүк иштейбиз. Көнүгү номер 137 сызыктуу теңдемени чыгаргыла. 137нин кысына көңүл буралы. 5y барабар -8ден 5. Бул сызыктуу теңдеме балдар. Муну биз кантип чыгарабыз? Муну билебиз чыгарганда. Y барабар -8ден 5 бөлü 5. Y барабар -8ден 5'tin өзүн жазабыз дагы. Бөлчөктү бөлчөккө бөлүүнү билесиңер. Демек 5'ti тескерисинен көбөйтүп жазабыз. Көбөйтүү. Мунун бөлүмүндө 1 бар деп элестетебиз. Демек 5'ten 1 болуп калат. 5'ten 1. Y барабар. Бул жерде -8'ден 1 келип чыгат. 5'тер кыскарып кетти. Эми биз текшеребиз бул теңдеменин тамыры экендигин же тамыры болбойбу, болобу текшерели. Демек берилишине коебуз Y-тин ордуна. 5 көбөйтүү кашан ичинде -8'ден 1 барабар -8'ден 5 чыгыш керек дейт. Демек натуралдык санды биз бөлчөккө көбөйтүүнү билебиз. Натуралдык санды бөлчөктүн алымына көбөйтөбүз. Биздин учурда -8'ден 5 барабар -8'ден 5. Туура барабардык болду. Демек теңдеменин жообу Y барабар -8'ден 1. Y барабар -8'ден 1. Номер 137'nin дысына көңүл бурула. 6'dan 1 Y барабар 3'төн 1. Биз Y-ті табыш үчүн Y барабар 3'төн 1'ди 6'dan 1'ге бөлөбүз. 3'төн 1 бөлü 6'dan 1. Y барабар бөлчөктү бөлчөккө бөлүүнүн эрежесин пайдаланабыз. Демек 3'төн 1 көбөйтүү 1'ден 6 десек болот. Демек Y барабар. Демек 1'ди 6'га көбөйтсөк 6, 3'тү 1'ге көбөйтсөк 3, 6'ны 3'кө көбөйтсөк 2. Демек текшеребиз. 6'dan 1 көбөйтүү 2 барабар 3'төн 1. Бул жерден натурал санды бөлчөктүн алымына көбөйтсөк 6'dan 2 болот. Экөө тең 2ге кыскарып кетет дагы. 3'төн 1 барабар 3'төн 1. Демек теңдеменин жообу Y барабар 2. Номер 139. Теңдемелерди чыгаргыла. Асы 2x плюс 9 барабар 13 минус x. Демек биз теңдемени кадимкидей чыгарабыз. Өзгөрмөсү барларды теңдеменин сол жагына, ал эми сандарды оң жагына топтойлук. 2x минус x бир жакка плюс менен келет. Плюс x барабар 13'түн өзүн жазабыз. 9 нары жакка минус 9 белги менен өтөт. 2x'ка x тогушсок 3x барабар 4. X барабар 4'түн 3'кө болгон катышы же болбосо 3'төн 4. Текшеребиз. 2 көбөйтүү 3'төн 4 плюс 9 барабар 13 кемитүү 3'төн 4. 2'ни 3'төн 4кө көбөйтөбүз. Демек 3'төн 8 кошуу 9. Бул барабар бул теңдеменин оң жагын өзүн жазып алабыз. Бөлүмдөрү ар түрдүү. Жалпы бөлүмгө келтиребиз. Буга 3'төн 1 элек, буга да 3'төн 1 элек. Демек 3 3'ünde 9 27, 27'ge 8 тогушсок 35, 3'төн 35 барабар 3'tü 13'кө көбөйтсөк 39, андан 4'tü алсак 35. Демек 3'төн 35 туура барабардык келип чыкты. Демек жообу 3'төн 4. Бирок биз 3'төн 4 буруш бөлчөк болгон үчүн анын бүтүн бөлүгүн бөлүп алып коюу керек. Демек жообу бүтүн бөлүгүн бөлсөк x барабар 1/4
3'tön 1. Ушул эле номердин сысына көңүл буралык. 1,3'төн 1 x plus 4 barabar 3'төн 1 x plus 1. Өзгөрмөнү кармагандарды сол жагына топтойлук, сандарды оң жагына топтойлук. Демек 1,3'төн 1 x, 3'төн 1 x оң сан, сол жагына өтсө минус 3'төн 1 x. Бул барабар 1'дин өзүн жазам, кемитүү 4. Эми карагыла, бул жактан карасак 1 x эле келип чыгат. Демек 1 жазылбайт, x деп эле жазсак болот. x барабар 1 кемитүү 4. Башкача айтканда, белгилери ар түрдүү болгон сандарды кошууну биз билебиз, минус 3 келип чыгат. Текшерип көрөбүз. 1,3'төн 1 көбөйтүү минус 3 плюс 4 барабар 3'төн 1 көбөйтүү минус 3 плюс 1. Демек 3'төн 4 буруш бөлчөк айландырсак, көбөйтүү минус 3 плюс 4 барабар минус 3'тү алымына көбөйтөбүз. Демек минус 3'төн 3 плюс 1. Буну карайбыз. Демек 3'тү 4кө көбөйтсөк минус 12, минус 12'ни 3кө бөлсөк минус 4 плюс 4. Минус 4 плюс 4 барабар минус 3'тү 3кө бөлсөк минус 1 плюс 1. Биз билебиз балдар, карама каршы сандардын суммасы 0-гө барабар. Демек 0 барабар 0. Демек туура барабардык келип чыкты. Анда теңдеменин жообу x барабар минус 3-кө. Номер 140. Дагы эле теңдеменин башкача түрүн чыгарабыз балдар. Демек карайбыз, p минус 4'төн 1 барабар 8'ден 3 кошуу 2'ден 1 p. P'ларды теңдеменин сол жагына топтойлук. P'нын өзүн жазам. 2'ден 1 p минус белгиси менен келет. Барабар 8'ден 3'түн өзүн жазам. Минус 4'төн 1 оң жакка өткөндө плюс 4'төн 1 болот. P'нын коэффициенти 1. Эч нерсе жок болсо биз 1 дейбиз. 1'ден 2'ден 1 алсак, 2'ден 1 p. 2'ден 1 p. Барабар. Бөлүмдөрү ар түрдүү, жалпы бөлүмгө келтиребиз. Буга 2'ден берем. Демек жалпы бөлүм 8 болот. 3кө 2'ни кошсок 5. 8'ден 5. Биз кайра жөнөкөй теңдемени чыгарабыз. P барабар 8'ден 5 бөлү 2'ден 1. P барабар бөлчөктү бөлчөккө бөлүүнүн эрежесин билебиз. 8'ден 5 көбөйтүү 1'ден 2. P барабар алымын алымына бөлүмүнө көбөйтүп кыскартып жиберсек 4'төн 5. Текшерелик. 4'төн 5'ти P'нын ордуна коем. 4'төн 5 кемитүү 4'төн 1 барабар 8'ден 3 плюс 2'ден 1 көбөйтүү P'нын ордуна 4'төн 5'ти коем. Кадимкидей эсептейбиз. Бөлүмдөрү бирдей болгон бөлчөктөрдү кемитүүнү билебиз. Демек 4'төн 5'тен 1'ди алсак 4 барабар 8'ден 3'түн өзүн жазам. Кошуу бөлчөктү бөлчөккө көбөйтүүнүн эрежесин билебиз. 2'ни 4кө бөлсөк 8, 1'ди 5кө бөлсөк 5, демек 8'ден 5. 4'тү 4кө бөлсөк 1 барабар. Демек бөлүмдөрү бирдей, бир эле бөлүмүнөн бирөөнү жазып, алдындарын кошобуз. 3кө 5'ти кошсок 8. Демек 8'ди 8ге бөлсөк 1. 1 барабар 1. Демек туура барабардык келип чыкты. Жообу P барабар 4'төн 5. Ж мунун бүтүн бөлүгүн бөлүп алып койсок, P барабар 1,4'төн 1.
Номер 142. Теңдеменин тамырларын тапкыла дейт. Бысына көңүл буралык балдар. 12 минус кашан ичинде 4х минус 18 барабар. Кашан ичинде 36 плюс 4х плюс кашан ичинде 18 минус 6х экен. Кадимкидей теңдемени чыгарабыз. Демек 12 кашанын астында минус белги турат. Кадимкидей эрежени пайдаланабыз. Минус 4х плюс 18. Мен 12'nin өзүн жазып, кашанын астында минус белги туруптур. Кашаларды ачтым. Барабар. Кашанын астында белги жок болсо, плюс белги бар деп түшүнөбүз. Демек, кашаны ача алабыз. 36 плюс 4х плюс кашанын астында плюс белги турганда кашаны ачуунун эрежесин билебиз. Пайдаланып 18 минус 6х деп жазам. Эми карайбыз. Теңдеменин сол жагында бош мүчөлөр сандар бар. Мен 12 менен 18'ди бир топтойм. Демек, 30 минус 4х барабар. Эми оң жагында топтойлук. Бош мүчөлөр сандар 36 менен 18 экен. Ал эми өзгөрмөсү барлар 4х менен минус 6х экен. 4х минус 6х белгилери ар түрдүү минус 2х келип чыгат. Силер муну билесиңер балдар. 36-га 18'ди кошсок плюс 54. Кайра карайбыз. Өзгөрмөлөрдү сол жагына топтойлук, сандарды оң жагына топтойлук. Минус 4х плюс 2х барабар 54'түн өзүн жазам. 30 оң жакка минус белги менен өтөт. Модулу чоңунан модулу кичинесин кемитип, модулу чоңдун белгисин койсок, бул жерде минус 2х барабар 54'төн 30 алсак 24. Х барабар 24'тү минус 2'ге бөлсөк минус 12. Ушул минус 12 берилген теңдеменин тамыры болоорун далилдешибиз керек. Аны үчүн берилишине ордуна коюп текшеребиз. Демек, 12 кемитүү кашан ичинде 4 көбөйтүү минус 12 минус 18 барабар кашан ичинде 36 плюс 4 кашан ичинде көбөйтүү минус 12 плюс кашан ичинде 18 кемитүү 6 көбөйтүү минус 12. Эми текшерип кадимкидей эсептөөлөрдү аткарып көрөлүк. Демек 12'nin өзүн жазам. Минус. Бул кашан ичи минус 48. Кадимкидей жазам кашан ичинде. Минус 48 минус 18 барабар. Бул жакта карайлык. Кашан ичинде 36 4'тү минус 12'ге бөлсөк минус 48 плюс кашан ичинде 18 минус 6 менен минус 12'ни бөлсөк минус 72 болот. Минус менен минус плюс 72 болот. Андан ары эсептейбиз. Демек 12 кашанын ичи 48'ге 18'ди кошсок, экөөтөн терс танкен модулдарын кошуп, модулдун белгисинин астына минус белгисин коебуз. Демек 48'ге 18'ди кошсок, 16 бир бөлүндө 66. Минус 66 болот. Кашанын астына плюс 66 барабар. 36 минус 48. Демек минус 12 болот. Плюс 18'ге 72'ни кошсок 90 болот. 12'ге 66 кошсок 78 барабар. Минус 12 90. Модулу чоңдон модулу кичинени кемитип, модулу чоңдон белгисин койсок 78 келип чыгат. Туура барабардык келип чыкты балдар. Биз текшерип ордуна койгондо оң жагы менен сол жагы барабар болуп, туура барабардык келип чыгыш керек. Демек, теңдеменин жообу х барабар минус 12. Номер 147. Дагы эле теңдемени чыгарабыз. Асы 2х плюс 5 барабар 2 кашан ичинде х плюс 1 кашан жаптык плюс 11. Демек, теңдемени чыгарабыз. Теңдеменин сол жагын өзгөрүүсүз өзүн жазабыз. 2х плюс 5 барабар. Эми оң жагын карагыла, көбөйтүүнүн бөлүштүрүү касиетин колдонобуз. 2'ни x'ка бөлсөк 2х плюс 2 плюс 11'дин өзүн жаздык. 2х плюс 5'тин өзүн жазам.
2x plus 5'in özünü yazdım. Barabar 2x plus 13. X'tardı sol жағына toplayın. Demek 2x minus 2x бұл barabar 13 minus 5. 2x'tan 2x alsak 0x barabar 13'ten 5 alsak 8. Ушул жерден карап көргүлө балдар. X'ты табыш үчүн биз көбөйтүндүнү белгилүү көбөйүүчүгө бөлүшүбүз керек. Биз 8'ди 0-гө бөлүүгө болбойт. Демек анда жообу теңдеменин чыгарылышы жок дейбиз. Же теңдеменин тамыры жок дейбиз. Же куру көптүк деп жазабыз. жообу тамыры жок. Тамыры жок. Же теңдеменин чыгарылышы жок. Эгер көптүктөр менен берип көптүктөрдү билсеңер, демек куру көптүк. Теңдеменин чыгарылышы жок деп коебуз. Номер 149. Дагы теңдеменин дагы бир түрүн чыгарганды көрөлүк. Кыз 5,6 минус 7y барабар минус 4 кашан ичинде 2y минус 0,19 плюс 2,4. Кадимгидей теңдемени чыгарабыз. 5,6 минус 7y барабар минус 4 менен кашан үчүн ачабыз. Башкача айтканда көбөйтүүнүн бөлүштүрүү касиетин колдонобуз. 2 жинде 4 8 минус 8y кашанын астына минус белги турат. Демек плюс 4'tü 0,19'ga көбөйтсөк 3,6 плюс 2,4. Сол жагын өзүн жазып алалык. 7y барабар минус 8y'дин өзүн жазалык дагы. Сандарды бир топтоп алалык экөөнү. 3,6'га 2,4'tü кошобуз. Демек 6 болот. Плюс 6. Эми өзгөрмөсү барларды сол жака, сандарды оң жака топтойлук. Минус 7y плюс 8y бул барабар 6'нын өзүн жазам. 5,6 оң жакка минус белги менен өтөт. Минус 7y плюс 8y биз белгилери ар түрдүү болгон сандарды кошуунун эрежесин пайдаланып y деп жазабыз. Себеби бир жазылбайт. Барабар 6'dan 5,6'ны алсак 0,4. Текшеребиз балдар. Y барабар 0,14'тü берилген теңдемени коюп текшеребиз. 5,6 минус 7 көбөйтүү 0,14 барабар минус 4 кашан ичинде 2 көбөйтүү 0,14 кемитүү 0,19 кошуу 2,14. Кадимкидей эсептөөлөрдү аткарабыз. 5,6 минус 7'ni 0,14'e koysak 2,18 beraber. Minus 4'ün özünü yazalım. Adaş ketmesi için 2'ni 0,14'e koysak 0,18. Gemitü 0,19. Koşu 2,14. 5,6'dan 2,18'i kemiteriz. 2,18 beraber. Kaşanın için kararla 0,18 minus 0,19. Modül çoğundan modül içine gelmesek minus 0,15. Ana 4'e koysak 2 testanın boyutundası 10 bulup demek 0,14. Koşu 2,14. Demek 2,18 beraber 0,14'e 2,14 olursa 2,18. Demek tuğra barabardык келип чыкты. Теңдеменин оң жагы менен сол жагы бири-бирине барабар болду. Demek жообун жазабыз. Жообу y beraber 0,14.